кен облас боюнча мыктылардын мыктысынаныкта тактап. Мыктылардын мыктысы 2024 сынагы жыйынтыкталды. Бул сынак Ысык Көл жаштар клубунун жетекчилиги астында уюшулган. Буга чейин 800 ашуун окуучу катышкан сынактан 45 окуучунун эмгеги тандалып алынып, аларды сыйлоо азамет көрүлдү. Алдыңкы окуучулар сынактын жобосун алайык Баткен облусунун Кооз атактуу туристтерди чакырууга үндөгөн аймактарды эссе аркылуу чагылдырышкан. Баткен облусунун Лейли, Кадамжай жана Баткен район аймагындагы мыкты окуучулар калыстар тобунун жыйынтыгы менен тандалып алынган. Бул конкурстун жеңүүчүлөрү болгон мыктылардын кубанычында чек жок. Лейлик районуна караштуу Жаштык айылынын Кыргызстандын 60 жылдык орто мектебинде окуйм. Мен бул ийгиликке жетүүм себеби, биринчи адамда ийгиликке жетүүгө каалоо болуш керек. Каалоо болгондо анан адам аракет кылып баштайт. Бул сынактан мен өзүмө тайманбастыкты алдым, сүрдөнбөстүктү. Бул темада биз эссе жазганыбызда биз Баткенди ачык көрсөтүп берүү максат болду. Мен ошо максатты койдум. Мен бул ийгилигиме себепчи биринчи мугалимдеримди жана атенемди себепчи деп айтам. Анткени мени ушул даражага жеткирген мугалимдерге чоңдон чоң ыраазычылык билдирем жана мен чоңойтуп өстүргөн атенеме. Ушул Ысык Көл жаштар клубунун президенти, ушуну уюштуруп аткан Асель Куджамбердиева эжебизге чоңдон чоң ыраазычылык билдирем. Мен бул ийгиликке себеп жетишимде кантип жеткенимди айтса кетсем, бул жерде эссе жаздык. Эссе жазганда Баткен областында эмне бар жана кандай баалуулуктар. Биринчи учурда ошол эссени окуганда биз эмнени, Баткенде эмнелер бар экендигин биле алышыбызды мен ачып бергенге аракет кылдым. Жана ошол Баткенди окуганда адамдар, туристтер ушул жака келишини каалагандай кылып жаздым. Ал эми уюштуруучулар болсо жаштарды билим алууга үндөгөн мындай долбоорлорду аткаруу менен алардын дүйнө таанымын чогорулатуу дешет. Бүгүн окуучулар саат 10:00 баштап 17:00 чейин биз менен болушат. Мындай эң биринчиде окуучулар Батум университетинде сыйлоо аземин өткөрүшөт. Окуучуларга медалдарын, дипломдорун, сыйлыктарын тапшырабыз. Эң мыкты деңгээлде. Экинчи локациябыз болсо биз музейге, көп тармактуулук музейине, Батумунун музейине алып барабыз. Ал жакта окуучулардын негизги максатыбыз окуучуларга мурдагы ата бабаларыбыздын салтын, насатын үйрөтүү максатында. Үчүнчү болсо бизден кафеге алып барабыз. Мында окуучулар менен биргеликте чай ичип, баарлашып маектешебиз. Фарида Убайдулаева, Абдыламит Абдиманнапулу, жаңылыктар.